Бетиңерге айтам, 80%-ыңар ушул 3 президентти ошолор эле кошомат кылып жүрөсүңөр. Ушул жерде азыр кошомат кылгандар жаныбызга жологондон качып кетти эле го. Республикада журт Жээн Чороев. Урматтуу Талант Турдумаматович, урматтуу коллегалар. Берде талкуулап атканда жөн мыйзам талкуу болуп аткан жок. Бул жерде мамлекеттин негизи багытын өзгөртө турган мыйзам талкууланып атат. Ошол себептен мына чектөөлөрдү биз токтотсок. Мен коллегалардан суранат элем, жанагы чектерди коюу боюнча сунуштарыңарды артка тартсаңар. 3 президентти бул парламент көрдү. 56 президентти көрдү. Капа болбоңуздар. Бетиңерге айтам, 80%-ыңар ушул 3 президентти ошолор эле кошомат кылып жүрөсүңөр. Урунуп чыгып, чектеп кой, сүйлөбө, эчтеке кылба, таламын талашып. Бирок эртең ошолордун башына эл келип которуп атканда биринчилерден болуп качып жүрөсүңөр. Жанына жолобой. Ал жөндө сүйлөбөй, качасыңар биринчи болуп. Ушул жерде жана 20% сүйлөйт. Талант Турдумаматович, эсиңизде 5 апрелде сиздин сунушуңуз менен Садыр Нуркожоевичко биз түрмөгө барганбыз. Ошондо бир кырсыкка учураган. Ушул жерде азыр кошомат кылгандар жаныбызга жологондон качып кетти эле го. Акыбалын сурап койгонго. Жанында коллега болуп иштегендер. Шыбырап сурап, эмне болду экен? Кандай экен деп анан кийин жаныбызга жологондон качты эле. Ошондо күчтүү президент Атамбаев болчу. Ошондо сиз, мен жана Бакчиев үчөөбүз кирип барганбыз. Сурап ал акыбалын мына үй бүлөсү бул ак үй насына келгенде барганбыз. Бирок кошоматчылардын жүзү өзгөргөн жок. Ошол себептен мамлекеттин тагдырын өзгөртүп аткан документти талкуулаганда чектөөсүз, керек болсо 2 күн болобу, 3 күн болобу, парламенттин функциясы эл өкүлчүлүк, эң биринчи функциясы. Эл өкүлчүлүктөн ушул жерде 10 болобу, 15 болобу, башка альтернативдик ойлор болсо Рахмат, Талант Турдумаматович. Мен докладчикке төмөнкү суроо, но ноябрда кол коюлган редакция менен кечөөнү 1 мартта чыгарылып аткан редакциянын өзгөрүүлөрү барбы? Экөөнүн салыштырса. Конституцияныңбы? Ооба. Мен жана айтпадымбы, башында кирген конституциянын долбооруна миңдей сунуштар кирип, биринчи жолу өзгөрүүлөр деп ойлогонбуз. Анан ошол өзгөрүүлөр көп кирип, жаңы конституция деп саналат. Жок, сиз менин суроомду мен да түшүндүрүп беринчи. Сиз коомдук талкууга кандай редакцияда койдуңар? Бул өзгөрүүлөр деп киргиздиңерби же жаңы редакция деп киргиздиңер? Жаңы редакция. Ноябрда. Жок, азыркысы жаңы редакция. Жок, ноябрда. Ноябрда кантип жаңы дейсиз? Аны сунуштаганбыз да, биз конституционный кеңешмеге берилген конституциянын редакциясын ошо жерге адистерди кийирип, ар бир тармактан жана сиз айткан. Прошу вас конкретно, точно отвечать. В ноябре на общественное обсуждение что вы вносили? Новую редакцию или изменение внесения в Конституцию? Я могу паузу взять, почитайте документы. Изменения были. Да. Сейчас что вы вносите? Сейчас новую редакцию. Да. А общественное обсуждение, новая редакция проходила? Нет. Вот вы когда зарегистрировали проект документа? На сайте. Нет, когда вы зарегистрировали? Датасын точно айта албаймын азыр мен. Талант Турдумаматович, мен кайталаганга убакыт берип койсоңуз, суроомду түшүнбөй калды докладчик. Ноябрда сиздер коомдук талкууга, конституцияларга өзгөртүүлөрдү киргиздиңер, туурабы? Ошентип аталган. Азыр жана конституционный совещание бүткөндөн кийин сиздер конституциянын жаңы редакциясын киргизип атасыздар. Жаңы редакция. Туура. Коомдук талкууга жаңы редакция качан коюлду? 1 ай мурун элинди мына. Документин көрсөтүп коесузбу? Сайттын, сопроводительный кагаздарын,
Bir ay мурун кайсы датада, кайсы сайтта мен мына сопроводиловкаларда көрүнбөй жатат да. Мирлан Канатбекович, бул технический эмен аппараттар бериши. Жок, бул технический эмес, это требования закона. Требования. Закон о нормативно-правовых актах Кыргызской Республики. Закон о регламенте Жогорку Кеңеши Кыргызской Республики. Берилет азыр. Мне хотелось бы просто уточнить. Дату скажите, пожалуйста, когда этот документ был вывешен на общественное обсуждение? Мирлан Канатбекович, мен жооп берип коеюн. 17 ноябрда сайтка илинген, бирок 80ден ашык депутат Демилге катары күн тартибине алып келген. 80ден ашык депутат Демилге кылган. Бирок ошол 17 ноябрда 2000 өткөн жылы сайтка илинген. А негиз катары берилген соң Конституциялык кеңешме аны кийин жанакы сунуштарды эске алып иштеп чыгып, мына окончательный вариантын бизге алып киргип отурат. Рахмат Талант Тураныч, мен тиги докладчикке эмнени айтайын дедим беле, мен анын өзү талкууда айтып берейин дедим беле. Биринчи киргизген редакция менен мына бүгүн алып келген редакциянын айырмасы бар деп атат. Канча проценти? Же толугу менен жаңы документпи? Толугу менен эмес, процентин айта албайсыз. Мен жана айтып атпаймынбы. Бүт регистрациясы болгон. Сиз бул мыйзамдын авторысыз да. Окудуңуз да. Канча проценти өзгөрдү? Мирлан Канатбекович, сиз суроо берген соң угуп албайсыз. Мен аягына чейин айтып атпаймынбы. Жаңы деп Жок, жооп сиз билбейм бердим. деген Кайра эмеске канча толуктап берип процент деп атам. атасыз? Мен процентин санаган эмесмин. Аны санап чыкса болот. Жарымдан көбү? Процентин мен айта албайм канча. Жок, жарымдан көбү? Сиз өзүңүз мындай бир аз даярдалсаңыз жакшы болмок эле. Бүгүн балким күн тартибинен алып сиз жакшылап даярданып келсеңиз. Жарымдан көбү болгондон кийин жаңы редакция болуп аталат. Мен сизге Жарымдан көбү болгондон кийин коомдук талкууга жаңы документ чыгыш керек. Жарымдан көбү болгондон кийин сиз ошого бекем даярданып, бардык пункттарды даярданып келсиңиз. Анан кече жакында мына сиздер автор болгондо тегерек стол болду ушул залда. Ошол жерде сунуштар айтылды. Ошолор камтылдыбы? Ошол тегерек столдо силер катышкансыңар. Ооба. Секретариатка сунуштары берилген. Анан көбүнчө сунуштары Конституционный кеңешмеге берилип, ошол жерден ачык добуш менен ачык айкын кирбей калган сунуштар бир жерден да берилип, эгерде биз аны кабыл алсак, карама каршы келип калмак. Ошондуктан болгон жоопторду берген, кире турган измененияларды кийирген. Сиз туура эмес айтып атасыз. Мен ушул жерде сизге айткам, секретариат деген эч кандай болбойт. Иминов ушул жерде отурганда айткам, ал секретариат боло албайт. Сиз ошондо колуңузду шилтеп айткансыз, бул секретариатка берип койду. Иминов сотрудник аппарата президента. Мен жооп берейинчи. Ал боло албайт. Сиз мыйзам долбоорунун авторусуз. Мен сизге айтып атам. Сиз камтып коюңуз деп сизден сурангам. Мирлан Канатбекович, биз ошондо сүйлөшүп, секретариат Иминов эмес, Иминов ал юротделдин башчысы, секретариат жана Конституционный кеңешменин буйругу менен секретариат бекитилген, ошонун ичинде Минюс секретариат болуп, ошол жерде бир жерде отурушкан, жазып берген сунуштардын баарын ошолор алган. Рахмат. 10 секунд. Рахмат Талант Тураныч, мен экинчи жолу жазылайын деп да суроолорум көп эле, бирок тилекке каршы мен жана сунуш киргизет элем, жана сунуш айттым эле, ошондо добушка коюп берип койсоңуз Талант Тураныч, кайтадан талкууну ачканга. Процедурный маселе да бул бир. Экинчи, урматтуу докладчик, маселе тура жооп берсеңиз, анткени Минюста же башка да эч ким секретариат функциясын аткара албайт. Ал жана конституционный совещаниянын секретариаты. А сиз бул жогорку кеңеште биз талкуулаганда сиз автор катары тегерек столдо түскөнсүз. Ошон Жооп берейинби мен? Жооп бериңиз. Конституционный кеңешмени чакырып, ошол төгерек стөлдө Конституционный кеңешме көбүнчөсү сектордун жетекчилери, Конституционный кеңешменин төрагасы баары келип, ошонун ичинде секретариатта чакырып, как рабочий орган чакырганбыз. Жогорку кеңештин же башка өзүнчө секретариат түзүлгөн эмес. Сунуштарын баарын алып, жоопторун берген. Анан жана сиз айтып аткан канча процент деп мен жаңы дегеним, ошол 50%тен көп өзгөрүүлөр болгон соң кийин жаңы деп саналат деп. Рахмат.